Валейкум ассалам. Как тебя звать? Нури Мухаммад. Нурмухаммад. Откуда будешь? Из Киргизстана. О, земляк мой, братишка мой. Жери намазкана экен. Бул жери намазкана эркектерге. Отургузуп алып, Куранды жаттатып, Куранды үйрөтүп жана тартиптери. Ассалам алейкум, туугандар, ассалам алейкум, достор, мекендештерим, кандайсыңар? Бүгүн мен Москва шаарында Автозаводской метросунда турам. Бул жерде биздин мекендештерге жана ошондой эле бүткүл СНГ жарандарына жакшы бир мектеп ачылыптыр. Мектеп, бул жерде кошумча еще садиги бар экен. Мисалга алсак, мектепке, бул жерге азыр мектепке бериш кыйыныраак болуп атат, баягындай очередь же болбосо экзамен, ушундай ар кандай бир талаптар менен. А бул жерде эч кандай очередь жок, эч кандай экзамени жок, мектепке алат экен. Баардык госпрограммаларга жооп берет экен. Кантип бул жерге кириш орнотуш керек болсо, болгону күбөлүгү, туулгандыгы жөнүндө жана личное делосы, буга чейин кайсы мектепте окуган, жана паспорту, ушул эле документтер керек экен. Бул жерде орус тилинде сабак өтөт экен жана ошондой эле дополнительный араб тилинде жана англис тилинде сабак кошумча өтүлөт экен. Анан бул жердин өзгөчөлүгү, биз, билесиңер, кыргыздар ханафи мазхабын карманабыз. Бул жерде ханафи мазхабы жөнүндө, ханафи мазхабы эрежесинде диний сабактары кошумча өтөт экен. Эртең мененки 9дан кечки 6га чейин балдар ушул жерде болот экен. Үч маал тамагы берилет экен жана ошондой эле бул жерде спорт залы жана ошондой эле ар кандай көңүл ачуучу нерселери бар экен. Туугандар, өзүңөр көрүп аткандай эле, бул жер класс экен. Азыр бул жерде каникул болгондуктан, садиктегилер жана ошондой эле биринчи, экинчи, үчүнчү класстын балдары кошулуп, ушул жерде школго даярданып атышыптыр. Бул жерде ар улуттун балдары чогулуптур. Мисалга алсак, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, Кыргызстан, Молдова, Азербайжан, баардык улуттун балдары бар экен. Балдардан бир экөө сөз сурап көрөлү, балким, сүйлөшөттүр. Ребята, ребята, кто хочет поговорить со мной? Ты хочешь? Привет, салам алейкум. Дай ручку. Как тебя звать? Звать. Звать как тебя? Катиба. Как? Звать Азербайджана. А, ты Азербайджана, да? Да. Сколько тебе лет? 7 лет. 7? Да. И как тебе здесь учиться? Нравится тебе? Да. Дружишь с ребятами? Да, тут. Чем вы здесь занимаетесь? Занимаешься. Учитесь, играете? Учите, играете. Ага. А чему тебя учат? Чему-то учат. Ты чему-нибудь научился там? Словам, Словам. буквы? Буквы. А, хорошо. Вы не хотите? Не хочешь? А? Ты не хочешь? Никто не хочет еще рассказать, как здесь вам, как учиться, чем занимаетесь? Не хотите? Расскажешь ты? Как тебя звать? Амир. Амир, сколько тебе лет? 7. 7. Ты в каком классе? Первый. Первый? Нравится тебе здесь? Да. Хорошо? Чему вы здесь учат? Рисовать, писать, читать? А, что тебе здесь еще нравится? Играть, кушать? Мгм. Кто? Ты хочешь? Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Как тебя звать? Нури Мухаммад. Нурмухаммад. Откуда будешь? Из Киргизстана. О, земляк мой, братишка мой. Как тебе здесь? Хорошо. Хорошо. Чему ты здесь научился? Арабский, английский. Еще. И все. Нравится Еще тебе здесь? Русский. Еще русский, да? Нравится тебе здесь? Да. Что именно тебе нравится? Сестра нравится? А если у себя сестра, она не нравится. А сколько тебе лет? 6,5. 6,5. Ты пойдешь на То есть 7. первый класс, да? Не, 7. Или уже он первый класс? Пойдет первый класс. Да. Ага. Готовишься хорошо? Удачи тебе тогда. Вы нам расскажете что-нибудь. Здесь, например, сейчас до 1 сентября как бы подготовка Да, у идет, нас да? до 1 сентября лагерь и детский сад. Соответственно, дети у нас, получается, школьники готовятся к заданиям, мы с ними занимаемся. Русский, математика, арабский язык, история пророков, английский. А детки, которые ходят в подготовку в школе, то же самое, только уже в легкой форме. Мы их готовим в школе читать, писать. Соответственно, многие дети, вот вы как видели сейчас, приходят нулевые. Соответственно, они не могут говорить на русском языке. За эти 3 месяца мы стараемся их обучить русскому языку, чтобы они могли по госпрограмме правильно все сдать, соответственно, понимать учителей. И очень важна работа, совместная работа учителей. У нас очень дружная команда, все учителя добрые, поэтому детям здесь комфортно и удобно. Вот так вот. Ну, вы как видите, дети все с радостью ходят, с радостью занимаются. У нас мы, когда даем домашние задания летние, конечно, им сложно, но мы стараемся по мере возможности поменьше давать. Мы, соответственно, определяем детский сад, мы занимаемся отдельно: рисование, лепка, арабский язык, там рассказываем историю пророков, сказки читаем. А для детей дошкольного и школьного возраста, соответственно, мы даем их упражнения, как вы вот видите, да, математика отдельно, одну половину в день, у нас получается по 4 урока. И в конце, вечернее время, мы, соответственно, занимаемся чем-нибудь уже расслабляющим. Лепка, аппликации и все остальное. Понятно. Вот так. Ага. Спасибо. Пожалуйста. Мынакей, туугандар, өзүңөр көргөндөй эле, пока что класс ушундай. Дагы башка жактарын толук азыр кандай условиялары бар, көрсөтүп беребиз алдыда. Так, достор, мынакей, бул жерде көрүп аткандай, өзүңөрдө балдар бул жерде баягы спорт менен заниматься эткенге баягы эртең мененки 9дан кечки 6га чейин убакыт көп. Ортодо бир маал кирип, баягы дене боюн жибитип, ушундай бир көңүл ача турган жер экен. Өзүңөр көрүп аткандай, раздевалкасы экен. Келип балдар чечинип, кийинип, ушул жерден кийимин которуп, анан дальше сабактарына тарап кетет экен. Туугандар, мынакей, бул жер столовый экен. Бул жерге канча, бир 70 балага чейин батат деди го дейм. Анан столовойдо эң жакшысы, эң главный нерсеси бул халал тамактар экен. Үч маал халал тамак берилет экен. Халал болгондо баягындай жөн эле халал эмес, бул жерде как положено жанагындай даараты менен, гусулу менен, баардыгы персонал бүт баары беш маал намазга адамдар экен. Бул жерде 306 кабинетти көрүп атасыздар, «Центр Корана» дейт. Бул жерде, туугандар, куранды үйрөтүп жана ошондой эле диний сабактарды ушул жерде өтөт экен. Өзүңүз көрүп аткандай эле, мынакей, киргенде бул жерде балдарды отургузуп алып, куранды жаттатып, куранды үйрөтүп жана тартиптери кандай болот, негизи эле диний сабактарды ушул жерден өтөт экен. Туугандар, бул жака кире турган болсок, мынакей, бул жер баягы пайгамбарыбыздын кантип жашаган, кандай буюмдар болгон, кантип жаткан, ошол жөнүндө балдарга тааныштырып, көрсөтүп жана ошондой эле бул жагында өзүңөр көрүп аткандай эле, мынакей, пайгамбарыбыздын жашоосу, кандай жакта жашаган, ошол жөнүндө бүт тааныштырып, пайгамбарыбыздын өмүр баяны менен тааныштырып, сабак өтө турчу бул жер кабинет экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум рахматуллахи. Туугандар, бул жери намазкана экен. Бул жери намазкана эркектерге жана ошондой эле бул жагында аял айымдарга намазканасы бар экен. Сонун экен намазкана, кадимкидей бир аура башка да аура. А бул жерде болсо, туугандар, өзүңөр көрүп аткандай эле, женская, айымдар үчүн намазкана. Мынакей, баардык шарттары, кыскасы айтканда, баардык шарттар каралыптыр. Бул жерге чоң эле здание экен, үч этаж болгон, кадимкидей эле чоң эле мектеп экен. Туугандар, класстары мынакей, өзүңөр көрүп аткандай эле, ушул сыяктуу экен кабинеттери. Ар бир класста көптөн бала эмес окшойт. Санай турган болсок, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, бир 18, 20га жетпеген бала ар бир класста окуйт экен. Биринчи класстан баштап 11-класска чейин как положено госпрограмма менен. Айтып кеткендей эле, бул жерден окуп чыккандан кийин баягы бир жыл окуйсуңбу, 2 жыл окуйсуңбу, андан кийин любой школго барып, дальше ушул. Жерден алган личный дело менен продолжать этип окуп кете берет экен, госпрограммага жооп берет. Жана ошондой эле бул диний сабактар болсо, бул дополнительный сабактар экен. Баягындай медреседе деле ушундай да: госпрограмма плюс дополнительный сабактар. Баасын айта кете турган болсок, туугандар, баасы айына 35 000 рубльдан экен. 35 000 рубльга мисалга алсак, эртең мененки 9дан кечки 6га чейин балдарыңар ушул жерде болот. Жана ошондой эле үч маал тамагы болот. Немени тактабай калыптырбыз, аны экранда көрүп турган номерлер менен дагы келип же өзүңөр дагы толук маалымат алып тактасаңар болот. Садиктеги балдар жата турган жери бар бекен, ошону сурабай калыптырмын. Эгер силерге ушундай издеп жүргөн болсоңуздар, эгер силердин балдарыңарды кай жака бере турганын билбей жаткан болсоңуздар, ушул жерге берсеңер болот экен. Экранда көрүп турган номерге чалып, жазып, келип толук маалымат алсаңыздар болот, достор.